Кундузкан эжем бул жерде жашап атыптыр эле. Бул мындай эшиги менен эле, килем менен тосуп, ушул жерде жашап атыптыр эле. Ассалому алейкум, кыргыз элим, амансыздарбы? Биз ушул үйдө жашап аттык. Кечээ жакында кар жааганда гана ошол жака барганга муктаж болдук. Жерде суу жок. Эже кардан эле азырынча сууну эритип туруп, бачокко куюп алатыптыр. Мына кар жаагандан бери мына өзүбүздүн үйүбүзгө суукка неме кылып, ошол жака кирдик. Мына жерде ошо усталарым ушул жерге отуруп, ушул жерде багып, ушул жерде чай ичип атышты. Анан мына очокто ушул жерде өзүм кылдым ушунучу. Бирине чай кайнатып, бирине оокат кылайын деп, ушул жерде оокатты кылып, ушул жерге жети токой салып. Мүмкүн болушунча, колуңуздан келишинче, сиздер мындай жардам берсеңиздер болот. Мен сиздерге бул жака азыр реквизиттерди коюп коемун. Колуңуздардан келишинче жардамыңыздарды сунсаңыздар болот.